Assalamu alaikum, саламатсыздарбы? Бүгүн мен сиздерге телефондун интернет иштебей жаткан болсо, ошону кантип настройка кылып иштетет, ошону көрсөтүп бермекчимин. Анда эмесе кеттик. Интернетти настройка кылыш үчүн настройкага киребиз, телефон настройкасына. Киргенде подключение, мобильный сети, точки доступа. Эгер ушул шаг аркылуу точки доступка кире албай жаткандар болсо, мисалы кээ биркилер Mi, кээ биркилер Honor телефон көтөрөт. Менде азыр бул кирип жаткан телефонум Samsung S9. Эми Samsung'да башка, Mi'де бир аз башкачараак болуп калышы мүмкүн. Настройкага киргенде любой телефондо мындай поиск деген жер бар. Өйдөдө поиск оң жакта, өйдөдө поиск турат. Ушуну басабыз, точки доступа деп жазабыз. Эгер точки доступаны таппай жаткан болсоңуз. Точки доступа, мына биринчиде чыкты, точки доступа. Эгер чыкпаса, толук жазсаңыз чыгат. Точки доступа киребиз. Точки доступа киребиз. Интернетти бирден настройка кылам десеңиз, мына ылдыйда SIM 1, SIM 2 деп турат. Эгер экиден настройка кылам десеңиз, 2 өтөсүз. Мен бирден настройка кылам, мисалы, добавить деп басабыз. Имя деген жерге интернет деп жазабыз. Интернет, точка доступа деген жерге да интернет деп жазабыз. 3 точканы басып өйдөдө сохранить кылабыз. Анан мына интернеттин жанында мына көк болуп турат, ушул кээде кара болуп калат. Ушул кара болуп калган болсо, ошону бир сыйра басып койсо көк болуп калат. Мына точка доступадан чыгып, кайра кирип, бир сыйра басып коебуз, ошону сөзсүз басып коебуз. Баскандан кийин телефонду өчүрүп жандырабыз, өчүрүп жандырып интернетти тамызабыз. Эгер өчүрүп жандыргандан кийин дагы интернет мынаны жандырсак жанбаган болсо, телефондун интернети мисалы экинчи сим картада болуп калган болушу мүмкүн. Анын үчүн настройкага кирип, подключение киребиз. Диспетчер сим карта. Мобильный данный ылдыйдан экинчиде, мобильный данный менде экинчи сим картада турат. Мен азыр интернетти настройканы биринчи сим картага кылдым. Бирге которобуз, автоматтык түрдө мына интернет жанды. Эгер интернетиңиз жанбаган болсо, настройка кыласыз, настройка кылганда да жанбаган болсо, өчүрүп жандыргандан кийин ушул жерден сиз бирден жандырам десеңиз 2'де, 2'ден жандырам десеңиз 1'де туруп калган болушу мүмкүн, адашып. Ушул жерден которуп алсаңыздар болот. Эгер мына диспетчер сим картаны дагы таппай, башка телефондон каерден киришти билип аткан болсоңуз, мына поискка, настройка кирип поискка жазсаңыз сөзсүз түрдө чыгат. Сиздер менен Астанов Mobile YouTube каналы болду. Эгер видео сиздерге жакса, бөлүшүп, жазылып, жана лайк басууну унутпаңыздар. Рахмат чоң.